Баткен облусун өнүктүрүү үчүн каралган каражаттар кыска мөөнөттү, орто мөөнөттүү жана узак мөөнөттүү долбоорлорго берилет. Өткөн жылы Баткен шаары жалпы суммасы 317 миллион сомго барабар болгон базардын курулушун сунуштаган. Бул үчүн 50 миллион сом бөлүнүп, учурда иштер жүрүп жатат. Жакынкы жылдары муниципалдык базар пайдаланууга берилери күтүлүүдө. Бизге шаарга 70 миллион сом бөлүнгөн. Ошонун ичинен 50 миллион сом ушул Баткен шаарынын чет булак аймактык башкармалыгынын территориясына 15 гектар жерде трансформацияланып соода борбору деп ишти баштаганбыз. Азыркы учурда ушул сиздер көргөн курулуш иши башталды. Ага кошо эле 20 миллион сомго автобекеттин да курулуш иштери жүрүүдө. 2024 жыл ичинде бул объект толугу менен бүткөрүлүп пайдаланууга берилет. Жергиликтүү бийлик аткарылып жаткан иштер шаардагы автотыгынды азайтып, эл үчүн шарт түзүп жатабыз дешет. Учурда борбордук базар жана автобекет шаардын так ортосунда жайгашып, ыңгайсыздык жаратып келет. Бул Баткен шаарындагы чок ортосунда автобаза жайгашкан жана жогоруда айтып өттүм, базар менен биргеликте жанында турат. Ошол жерде сыртка чыгарып, ошол тыгындары жоктугу максатында ушул автобекетти иштеп атабыз. Негизи ал шаардын чок ортосунда турган автобекет бул менчик болуп эсептелинет. Бул биздики муниципалитет. Өткөн жылы Баткен облусун өнүктүрүүгө деп республикалык казынадан 542 миллион сомго жакын акча бөлүнгөн. Бул каражатка жалпы 36 долбоор боюнча иштер жүрүп, анын 17'си пайдаланууга берилген. Облустук бийлик казынадан бөлүнгөн акча айыл чарбасын жакшыртуу, интенсивдүү кооператив уюштуруу, тике суу кудуктарын казуу, ирригациялык системаларды жакшыртуу жана муниципалдык тигүү цехтерин уюштурууга багытталганын билдирди. Баткен районунун аймагында кийим тигүүчү цех, килим токуучу цехтер жумушка берилди. Лейлик районунун аймагында интенсивдүү жашыл бак долбоор ишке ашып атат. Ошондой эле ЖБ'лер ачылып атат. Андан сырткары ошол облустун аймагында ар бир эле райондун аймагында скважиналарды куруу долбоорлору дагы колго алынып, бүгүнкү күндө толугу менен ишке ашырылуунун үстүндө иш жүрүп. Эскерте кетсек, 2021 жылы Кыргыз-Тажик чек арасындагы куралдуу жаңжалдан кийин министрлер кабинети жыл сайын Баткен облусун өнүктүрүү үчүн казынадан 500 миллион сомдон бөлүп туруу чечимин кабыл алган. Министрлер кабинетинин токтомуна ылайык, 2021-2035 жылдарга чейинки иш чаралар планы кабыл алынган. Нургазы Жайнаков, Регион телеканалы, Баткен облусу.